Дагы бир биздин бактылуу кардарыбыз Москвадагы офисибизден алган. Бул байке азыр өзү Курт Курулуш компаниясына ишке кирген, жумушка кирген. Бул жакта фасадтарды жасап иштейт. Могу Белек турак жай комплексинин фасадтарын ушул байке жасаган. Кандай шартта алып калдыңыз, кимге ишенип алдыңыз, кандай кыйынчылыктар болду алууда, ошону айтып койсоңуз кененирээк. Биринчиден, ассаламу алейкум. Кыйынчылык деле болгон эмес. Эми ошол жана бул Белек турак жай баштала электе мен ошол досторум алган да башка объектиде, Үмүттөн, Кут Парктанчы. Ошолор предлагать этип, биринчи эле ошол офиске сага баргам го, сага барып. Менден алгыпсыз дагы. Сага барып, сен анан ошол бир ай, 2 айдын ичинде Белек турак жайы сатууга чыгат, ошондо алыңыз дедиң. Күттүк, анан без первоначального взнос болгон го башындачы. 7 жылга алгансыз, э? 7 жылга бөлүп төлөйм. Азыр канчасын, жарымын төлөдүңүз, э, 3,5 жылда. Калган 3,5 жылын кирип жашап төлөйсүз эми, э? Где то бир 2 миллионго жакындатып төлөдүм. Калганын эми кудай кааласа кирип алып төлөйбүз да. Азыр ачкычты аласыз, ала элексиз, э? Алып, текшерип, анан дагы айтасыз, э? Жакшы. Үй бүлөңүз менен келиптирсиз, куттуктайбыз. Рахмат. Үй кут болсун, жеңил төлөм жүргүзүңүз, фасадтарды жакшыраак жасаңыздар дейм. Рахмат айтканыңа.